Урматтуу ишкерлер, сиздердин кесип байрамыңыздар, Кыргызстандагы ишкерлер күнү менен куттуктайм. Ар бир өлкөнүн экономикасынын локомотиви ишкерлер болуп эсептелет. Анткени ишкерлер жаңы жумуш орундарын түзүп, өлкөгө, мамлекеттин бюджетин толтурууга, социалдык төлөмдөрдү толтурууга чоң салым кошуп келатышат. Эгемендүүлүк алгандан бери көптөгөн кыйынчылыктарды, тоскоолдуктарды жеңип, көптөгөн биздин ишкерлерибиз ийгиликтерге жетишти. Илгеркидей эле, илгери биздин соодагерлерибиз өлкөгө жаңы технологияларды, жаңы ачылыштарды алып келгендей эле, азыр деле биздин ишкерлер ушул дүйнөдө жаңы чыккан ачылыштарды, технологияларды, жаңы чыккан жаңылыктарды силер алып келип атасыздар. Сиздердин өлкөнү өнүктүрүүгө кошкон салымыңыздар зор. Ошондуктан биз дагы буга чейин дагы Кыргызстанда эркин экономика саясатын жүргүзүүгө аракет кылып келгенбиз, дагы да аракет кыла беребиз. Анткени эң биринчи кезекте биз жарандык коомго ушул ишкердүүлүккө эркиндик берсек, биздин коом өнүгөт, өлкөбүз дүйнөдөгү өнүккөн мамлекеттердин катарына кошула алат. Сиздер баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ар кандай тоскоолдуктарды, кыйынчылыктарды жеңип, көп көп ийгиликтерге жетишип, өлкөнү өнүктүрүүгө дагы чоң салымыңар кошот деген терең ишеничтемин.